Системага кирүү үчүн сыр сөздү алмаштырууга ырастоолорго кириңиз, ал оң жактагы жогорку бурчунда жайгашкан. Анан сыр сөздү алмаштыруу бөлүгүн тандаңыз. Биринчи талаага сиз системага кирген сиздин эски сыр сөзүңүздү киргизиңиз. Ката учурунда сыр сөздүн тууралыгын текшериңиз же клавиатуранын тилин англис тилине которуңуз. Системага кирүү үчүн кийинки эки талаага жаңы сыр сөздү ойлоп таап жана киргизүү зарыл. Сыр сөзгө болгон талаптар: жок дегенде 8 маани, милдеттүү түрдө бир чоң тамга, бир белги жана бир сан. Андан кийин сактоо баскычын басуу милдеттүү түрдө зарыл. Эгерде сиз окшош эски жана жаңы сыр сөздү киргизсеңиз, анда система сыр сөздөрдүн дал келиши болбойт деген катасын берет. Ошондой эле көңүл буруңуздар, жаңы сыр сөз жана жаңы сыр сөздү аныктоо талаалары бирдей маанини камтышы керек. Бардыгы туура жасалгандан кийин сыр сөздү ийгиликтүү алмаштырылгандыгы жөнүндө кабары чыгарылат.